Бир дыйкан ишин кылып, макасын чабып, жакшы иштерин бүтүрүп, дыйкан ээн талааларын бүтүрүп, жолго чыгып эс алайын деп, жолдун жээгиндеги бир ташка олтуруп, кичине эс алды. Олтуруп жатты, эс алып жатты. Арадан бир канча мүнөттөр өткөндөн кийин биринчи жолоочу өттү. Биринчи жолоочу өтүп кете жатып, мынау байкуш иши жок неме экен, жалкоо адам окшойт деп өтүп кетти. Экинчи жолоочу келди. Экинчи жолоочу келип, бул өткөн кеткен аялдарды аңдып отурат, аялдарга жакын адам окшойт бул деди. Үчүнчү жолоочу келди дагы карап, байкуш, бул дыйкан экен, өтө чарчаган бул адам, мээнеткеч адам экен деп дуба кылып өтүп кетти. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул үч жолоочу бул дыйкандын ким экендигин билбейт эле, бирок бул үч жолоочунун ким экендиги анык болду. Биринчиси өткөн жалкоо, иши жок адам болчу. Экинчиси аялдарга жакын зынакор адам болчу. Үчүнчүсү болсо мээнеткеч, мээнетке жакын адам болгон. Себеби, урматтуу мусулман бир тууган, ким кандай болсо, бирөөгө карата ошондой күмөндө болот. Сен суроо берсең, сенин деңгээлиңди кандай экендигин билдиресиң ошол сурооң, берген сурооң менен. Ошол сыяктуу нерсе, урматтуу мусулман.